Значительный ущерб деген бұл қанша сумма? Айтып қойсыздар. Өкмөттүн өкүлү же демилгечи. Вот мыйзам эмесине берип атасыздар, значительный ущерб или крупный ущерб? Көчөгүн айтты эле, ошол көлөмүн айтып койсоңор. Ущерб бул кайсы немен айтып атасыз, Мирлан Канатбекович? Демилгелеп аткан мыйзам долбоорунда 145-1 статья. ВОЗ, производство, изготовление, сбыт и использование синтетических рыболовных сетей, электровильных систем, причинивших значительный ущерб, наказывается штрафом первой категории. Бул категориясына бөлүнүп көрсөтүлгөн, жанагы 3 эсе, 200 эсе, 400 эсе деп. Жо, так жооп берип коюңуз. Мен суроолорума деп кайталап атам. Значительный ущерб бул. Ущерб деп канча эсептейсиңер? Балыкты ким эсептейт, кандай кармайт, эмне ущерб болот? Ущерб бул жанагы кармалган балыкты таксы боюнча саналат. Эгер 20 миңден Канча значительный ущерб канча? 20 миңден ашып кетсе, бул жанагы нарушение менен, кодекса нарушениях менен каралат. Ага чейинки болсо, кодекс о проступках менен каралат. Анда экинчи маселе. 142-чи беренеде штраф первой категории. Ал канча сумма? Штраф первой категории бул 200-дөн 400-гө чейин расчетный показатель. Бул 2 миңден 4 миң сомго чейин. Канча миң сом? 2 миң сомдон 4 миң сомго чейин. То есть 20 миң сомго кармаса, 2 миң сомго штраф болот, а? Анда в чем эффект? Штраф первой категории это миң сомдон 2 миң сом ушундай болот. Значительный ущерб. Вы говорите, что это 20 тысяч сомов. Тактасаңыз же? Крупный ущерб анда канча? Бул жанагы анда уже уголовный кодекс боюнча каралат. Уголовный кодекстин атайын тиркемеси бар, приложение. Ал жерде белгиленип турат. Крупный ущерб бул мынча каражат. Кодек о проступках да значительный ущерб туруп мынча каражат деп турат. Сиздер айта аласыздарбы суммаларын? Преступление должно быть, наказание это кара со стороны государства. Она должна быть ощутимой. Соответственно, если вы ставите за значительный ущерб 20 тысяч сомов, штраф в 2000 сомов, вряд ли вы это прекратите. Это первое. Второе. ВОЗ и производство дейді. Демилгечен сурайын. Мына чегарадан кирип келип атат. Кайсы мамлекеттерден келет бул синтетические сети? Кирип келатканда эле кармаса жоопкерчиликке тарта аласыңарбы ошондо? Ошон үчүн эме бажыдан посттон кармалды. Жоопкерчиликке тартса болобу ошону? Болот. Болбойт. Анткени ары жазып атсыңар. За значительный ущерб дейт. То есть ал бир ущерб түшүш керек. Жок, бул жерде Мирлан Канатбекович, бул жерде биринчи мыйзам жанагы ВОЗду запрет кылган боюнча закон кирип атат да. Ошол запрет болгондон кийин сунуштаганыңыз количественный характеристикасын кийиргиле деп атасыз да, Мирлан Канатбекович? Жок, бул жерде ВОЗго запрет ал биринчи окууда өткөндө каралган. Ал алып киргенге тыюу салып атат да. Эгер ошол тыюу салынган законго каралды, эми ушуну биз деген жанагы кодекс нарушенияга, проступкага киргизип атабыз да. Алып кирсе эмне болот деген. 10 секунд бергиле. Рахмат, таблону да ачып берип коесуздарбы, да жазылайын дедик эле. Табло ачылган, бүткөндөн кийин жабылып калды да. Тийиштүү комитеттин Чек коюлган жок да, ачып берип койсоңуздар кайта жазылат элек. Наталья Владимировна да берип койгула, жооп берем деп атат. Комитеттин төрайымы, тийиштүү комитеттин төрайымы. Рахмат, уважаемые коллеги, я просто несколько пояснений дам, потому что вчера на заседании комитета мы долго обсуждали данный законопроект. И Мирлан Канатбекович абсолютно точные вопросы задает. Здесь участвуете, вы вчера на заседании комитета участвовали, я не знаю, почему вы не ответили. Да? Мы вчера сняли эти вопросы в ходе дискуссии. Дело в том, что действительно есть и заключение Генеральной прокуратуры, где отмечена некорректность фразы «причиненный значительный ущерб». Есть двоякая, значит, норма, которая и в Уголовном кодексе предусматривается, и предлагается в Кодексе о проступках, что противоречит логике, да, создает возможность коррупционной вилки при принятии решений. Чтобы устранить вот эти неточности, комитет вместе с инициаторами обсудили и выработали те предложения, которые в режиме второго чтения войдут
и изменят данную ситуацию. То есть там в Кодексе о нарушениях предлагается убрать ввоз, производство, изготовление. Речь идет только об использовании. Это к вопросу Исхака Абсаматовича, если обнаружили сеть и так далее. То есть при использовании по Кодексу о нарушениях штраф второй категории, как предложение ко второму чтению обсуждалось на комитете. И по Кодексу о проступках убрать причинившие значительный ущерб, потому что это очень сложно сформулировать и введет определенные неточности, коррупционные возможности. Поэтому, в принципе, мы отработали новую редакцию и ко второму чтению палате представим с учетом вот тех замечаний, предложений, которые сейчас Мирлан Канатбекович и другие коллеги озвучили. Вчера на палате тоже же эти предложения обсуждали. Ой, на комитете. Мирлан Канатбекович, отырсаңыз, аз микрофон беріледі. Микрофон бергіле, сұраулар қайталам қалды. Рахмат, урматтуу өкмөттүн өкүлдөрү, жаштап карап, дыкаттык менен карап койсоңор, бекеринде өзүңөр камалып кетесиңер. Анткени эки норма бири-бирин кайталап калып атат. За одно и то же нарушение нельзя два вида наказания давать. Экөөнү тең бере турган болуп калды. Эртең силердин инспекторуңар чара колдонгондо башкы прокуратура иш козгоп, же каржы полиция башка иш козгоп, милиция сотрудниктериңер отурат. Анан ар бир чара колдонуу соразмерный болуш керек. Эгерде 20 миңге кармаса, ал ощутимый болуш керек. Анан ввоз боюнча маселени. Мына экинчи окууда келгенде кеңири талкуулайбыз, бирок сиздер да жакшылап карап, демилгечилер менен тактап экинчи окууга алып келиңиздер. Мындай түрдө барса, бул чики мыйзам болуп калат. Эртең иштебей турган мыйзам болуп калат. Рахмат.